Жылдызбек, кайгырбастан күлө бергин. Жакшы ойду көңүлүңө үйө бергин. Агайын эл алакан чаап жатканда, ар дайым ырдаганды сүйө бергин. Башта десем, баштабай качасың го. Арбак ой түрмөгүн түрө берген. Биринчи башта десем, артыңдан дейт, ылайым артымда жүрө бергин. Эй, бале! Өмүрдөн эч бир адам кайгырбасын. Өзөгүн сары зилге алдырбасын. Татаал тагдыр турмушта адам тургай тайлакты да ингенсиз калтырбасын. Арба асыл кыргыз, баатыр кыргыз, алакан чап, аның уккан жан жыргасын. Өзөндө өсүп турган өрүгүң да өмүрдө болуп берди жан курдашым. Багалектин астында жаткан ташың бабалардын айтып берет сан жыргасын. Байкабай, баамдабай жүрөм, бирок башымдан бийик турат ар бир ташың. Оюн зоок думан болуп, ордоң толуп, очокто от, ободо күн балбылдасын. Эң айкөл зат эгемден суранарым, элимдин эч нерсеге зар кылбасын, ай эй, эй. Эми мен Жылдызбекке көңүлдү бөлөйүнчү. Эй, бале! Жылдызбекте ырымдың өрөйүнчү. Кенедейден чоок өскөн асыл досум, ага дагы асыл кеп өрөйүнчү. Алдында баштап ырдап алдым окшойт, артымдагы адамга кезек берейинчи. О калкым, алдыңа чыктык, кош чынар, биздин алакан менен тостуңар. Мамбет иним айткандай, алакан жакшы чапкыла, силер ансыз деле бошсуңар. Чукулдан чүчүкулак тарттырып, азыр акындын баары шок чыгар. Бул жерде Кутман инимден башкасы бактылуу акын жок чыгар. 16 акын алкынып, бүгүн ордого келди талпынып. Зал толо келди көргөндө, ай жылдыздай жаркыдык. Кол чабууңарды укканда, коргошундай балкыдык. Даңкы бийик акындар бүгүн даңканын артта калтырып, кайраттанып ырдасын анда кара самга камчылып, анан чабыт берип тургунуң. Анткени момунчаң элдин милдети моюнда турат артылып. Бир кезде көрүүчүдөн акын көп, ким көрүптүр мындайды деп айтып, кайран эл мекен айтышта тарткан муң кайгы көрсө бүгүн калайык, ошол берендер тарткан кайгынын бул күн берекеси турбайбы. Бизге кайрат берет, күч берет карачы мындай жер гана. Аңдабайт мындай бакыттын акыл эси кем гана. Бизди жакшылап сүрөп тургунуң, анткени маарага бизди жеткирет калкым маңдайдан аккан тер гана. Түгөнбөйт биздин көрөңгү, түшүнөт улуу өнөрдү силердей түбөлүк кыргыз эл гана. Али. Алгач мен экинчи башта бел колун муке чаптырайын деп турам. Казакты салып алдыма бүгүн бир бастырайын деп турам. Могул казак жаңобон салды го, муну бүгүн бир шаштырайын деп турам. Акын деген ошондой. Мени менен бир чыккан карасам, Мундусбек деген чечен го. Кармашса күчтү сынашып, мунун да каруу күчү бекем го. Биздин казак кыргыз ичинде калкым кош байгебиз нечен го. Кыргыздардын ичинде биринчи болуп жатпайбы, муну даң айтып кетем го. Кыргыздардын ичинде кылгыла десек кош байге, кыңырылчу элең айрымдар, алардын ою бекер го. Көрсө, кыргыздарга деле кош байге кылса эле болот экен го. Анткени абалкылар айткандай, өсөр эл өзүн сыйлаган. Бул өзгөчө макал кыйладан. Өзүн сыйлаган эл гана өмүрдө бакыт жыйнаган. Буга чейин кош байгелерде жалаң казак кыргыз ырдаган, аны калдайган журтум тыңдаган. Менин маселем бар элге айтар, бүгүн көкүрөктү кыйнаган, көкүрөктү тырмаган. Кээде биз калкым ашыкчаң айкөл болуп кетебиз, акылдарга сыйбаган. Анткени азыр интернетти карасак, ириген далай кеп жүрөт. Кыргыздын албас теңине казак акындар дагы көп жүрөт. Кыйын болгон үчүн казактар кыргыздардын акыны Мундузбекең окшошуп казакча салат деп жүрөт. Алардын ойлоп олтуруп ачышып кетет эт жүрөк. А сен болсо, Мундузбек, Жумгалдан чыккан баласың, журтуңа тегиз бажагасың, кубантып ырдай бересиң кутмандуу элдин арасын. Кайра ошол казактарга жем болуп казакчаң обон саласың. Ансыз деле билесиң, жаманды бийлейт коногу. Буларга жакшы жооп берип коелу, өзүбүзгө да, Мундузбек, талапты катуу коелу. Казакча салып төккөндү мындан кийин акындар калтыралы, жоелу. Анткени казакча салган акындар катышпасын деп айтышка калыстар, өзгөртсөк кантет жобону. Анткени каныбыз кыргыз болгон соң, жаныбыз кыргыз болгон соң, биз аны кыргыз бололу, башкаларды туураштан алыс кыргыз бололу, келечек муун урпакка жарык кыргыз бололу. Толгон казактын ырынан бер үчүн Токтогул ыры жогору. Токтогулдун залында, Токтогулдун тамында жаңырбай казак кайрыгың, эй, бүгүн жаңырсын кыргыз обонуң. Эй, баракелде, жикем күйүп келиптир бүгүн. Бул Мундуз казакчаң обон салат дейт, казакчаң ырдап калат дейт. Минте берсе, бул күнү бул казак болуп калат дейт. Жике, тарыхты жакшы билесең, эки аспапта күү черткен, эки тилден ыр төккөн, эсен аман ыр чөткөн. Жакшылык жолго көччү экен. Океан акын Осмонкул домбура чалып чертчү экен. Мен жакшыга көңүл бөлгөмүн, домбура чертип ырдаган эстекемди да көргөмүн. Сен эмне каршысыңбың аларга? Ардактуу жылдыз, ардагым, жайнагың, жылдыз, жайнагың. Мен куласам мейлиң айтыштан, бирок кулатпайм достук байрагын. Эй, бале. Баракелде. Алыстан жандар келсе жок сурашкан, аттан алып, казан асып, отту жаккан. Кытайдан келгенге да кымыз сунуп, кыракысың кас эмес дос курашкан. Аркыраган дайраны кечип жиреп. Аргымагың алкынып кош кураткан, эч качан салынбаган кылыч кынга, эч качан алынбаган ооздук аттан. Кыраан элсиң, кыргызым, кан майданда кылыч тилген, этине чокту баскан. Жайнаган манжуудагы баатырлардан Жакыптын малын баккан ош бурашкан. Ырым кылып, душманым мертинсин деп, ымыркайдын мойнунан окту каткан. Замбирек менен келген жоону кече залкар кыргыз тайманбай тостуң атчан. Ааламда арбын улут жашап келет, арасында кыргыздан жоктур ашкан, ай. Баракелде. Сен айткан сөздө кылмыш бар, мен айткан сөздө чындык да бар. Жомогуна мундустун жообун берер жылдыз бар. Баарың эле казакча саласың, күмөндөр байкем айткандай, силерге эмне кылды кыргыздар? Ал ырас, бир кезде кыргыз көркелең, сен бийик элең, өртеле бөркелең, касташкандын тамырын кыя чапчу керкелең, кыраандары көп болуп, кыргында жүрүп телчиген. Азыр кыргыз не болдук? Ар кайсы жакка ээрчиген, ар кайсы жакка тентиген, ары жок кыргыз болдукпу? Ар кимдин сөзүн ээрчиген. Азыр башкага алтыныбызды берсек да, муке, тилибизди бербейли, ашыбызды берсек да, дилибизди бербейли, сарпаябызды берсек да, салтыбызды бербейли, наныбызды берсек да, наркыбызды бербейли. Жалтырагына кызыгып, чыгышты неге туурайбыз? Бабанын салган жолу бар, башканы неге туурайбыз? Бизде да кайрык калбай калгансып, казакты неге туурайбыз? Өзгөлөрдү туурасак, калкым, өзөгүбүздөн куурайбыз. Чыныгы жолду таппасак, анда чынар эмес, куурайбыз. Сыйла, биринчи өзүбүздү сыйлайлы, калкым. Өзөктө күйгөн арман бар, өнүгөт экен алдыга биринчи өзүн сыйлай алгандар. Бизде да сыйлабалар толтура, бизде да асыл жандар бар. Мисалы, Топчукөнүн сакасы, Тобакындын атасы, Чоңгүлүктүн такасы, чогулган чүкөнүн сакасы, чоң акындын накасы, чоң ичиктин жакасы. Сыйлабалар, бизде азыр Замирбек залкар каарман бар. Замирбектей атабыз далай ашкан белести бизге дагы эле берет кеңешти. Ушунча төкмө чыкканга ошол уңгулуң атам себепчи. Гөөхардай ырды жайылтып, атабыз көтөргөн төкмө желекти. Ансыз да кош байге кылып айтышта биз колдодук бөтөн бөлөктү. Атабыз дамикем тирүү легенда, гүлдөткөн калааң элетти. Атабызга көзү барда берели, калкым, бере турчу белекти. Анткени жанагың эл баатыры намын сөзсүз эле кыргыздар эмнең өлгөндө бериш керекпи? Эй, баракелде. Баракелде. Акындарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Айтыш эми кызып келатат окшойт, агайын, кандай дейсиздер? Тең туштардын айтышы болду. Буга чейинки алган жуптун упайын айтып өтөлү. Асылбек Маратов 51 упай, Мамбет Токтомамбет Орозо уулу 55 упай. Эми үчүнчү жуп болуп тартыш куруп берген, тең туштарча бир жанчыш куруп берген акындарыбыздын упайын сурайлы. Кутманга суктанып отурган, сугартып отурган Жылдызбек Төрөкановго берген упайыңыздар. Жылдызбек Төрөканов. 989899. Атаандашым Мундузбек Усупбек уулуна берген упайыңыздар 899 789. Терең ыраазычылык билдиребиз, урматтуу алыстар.